жылдан кийин өзүңүздү кандай элестетесиз? 3-4 баланын атасы, чачымды кичине ак баскан, кемпирим менен жетелешип, утмакташып, неберелүү элестетем. Жашоодогу эң чоң жетишкендигиңиз? Кызды болгон. Анткени ошол менин байлыгым десем болот. Бир туугандарым, жакындарым жанымда, жана ошондой эле өзүм сүйгөн кесиптин ээси болуп, ошо өзүм сүйгөн кесип менен кандайдыр бир деңгээлдерге жетип, чыгармачылыктын үзүрүн көрүү бул мен үчүн жашоодо чоң жетишкендик деп билем. Ата болуу кандай сезим экен? Балам бала болгондо билесиң деп ата энелерибиз айтмакчы, кыздуу болдук менчи. Бирок дагы уулубуз күтөм. Ошондуктан кызым ар бир күнгө басканы, күлгөнү, кичине сүйлөгөнү, алгачкы кадамдары биз үчүн бардык нерсе өзүбүздүн тарыхыбызда жазылып калат. Жубайыңыздын жакшы сапаттары? Жубайымдын жакшы сапаттары көп эле. Көп сапаттары бар үчүн алгам да. Ошондуктан жубайым боорукер, назик, сулуу. Өзүңүз тууралуу кызыктуу фактылар. Мени көпчүлүгү азыр Нурлан Насип деп билет. Бирок мени айылдаштарым Нуку дейт. Өзүмдүн атымчы. Ошондуктан мен телефонума башарга келип, жаң келип, биякта группалаштар менен дос болуп, антип дос күтүп, биактан тааныштар күтүп жүргөндө биактан ошо Нуку деген ат менен уялчум негедир. Анан кийин ошол моменттерде баягы телефонго чалганда Нурлан деп чалганда баягы Бишкектегилер экен деп билчүмүн да. Кандайсың Нуку деп чалганда мен айылдаштарым экен деп билчүмүн. Ата энеңизге кылган эң кымбат белек? Ушул жылы ата энем менен Мекеге барып келели деген жакшы пландарыбыз, кыялдарыбыз бар эле. Азыр карантин болуп, эмелер жабылып калды, буюрса. Буюрса ошол менин өзүмдүн милдетим. Ошол жакшы милдет эме белек болот деп күтүп атам эми Кудай буюрса. Сиздин фобияңыз? Бизде токтогул кез бар да, сусакта, ошол жакта көлгө түшкөнү барат элек. Ошо көлгө бараткан жакта бир чоң сонун жерде тып түшүп турган экен. Ошол жака балдар болуп чыгып, аябай кызыл болуп, колдоруна ширелер өткөт го, суктары ошентип жеп атканбыз. Бир моментте тып жейин деп кармасам колумда жылан туруптур да. Ошондо ошол талдан кулап түшкөм, кантип түшкөнүмдү билбейм да. Ошодон бери мындай менде мындай жыланды көргөндө мындай денем муздап кеткен бир эме бар да, сезим. Инстаграмдагы жарнамаңыз канча турат? Бекерден баштап настроенияга жараша, сүйлөшүүгө жараша. Инстаграмдагы жарнамаңыз канча турат? 50 сомдо курман жандаткан, 20 сомдо токтогул сатылган. Тоголок болду, тоголок болду. 5000 Сүймөнкул чокмор. 1000 токтогул сатылган. Аз карап коеюнчу. Анча-мынча ошо билбей алган акчаларды кармап көрө элек окшойм. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, ден соолуктооңуздар, оорубаңыздар, бөөдө кырсыктан алыс бололу.